Нооруз отпарастардын майрамы, биздин майрам эмес бул. Жок болгон илгери. Манастын бардык вариантында Нооруз жөнүндө бир дагы сөз жок. Нооруз болгон экен, Канике сүмөлөк кайнатып, Айчүрөк деген от жагып, Манастан кой жетелеп келген экен, Семетей барыптыр деген сөз жок эч жерде. Алмамбет Ноорузга келиптир, анан кийин арактан Акбакайдын чубагы, анан сургактардын баардыгы көкчөлөктү минип алып келип, анан жарамазан айтып келип, сүмөлөктү уурдап качкан экен, анан Бактөөлөт деген кубалаптыр деген дагы жери жок. Бул ошол парс маданиятынан бизге кирген нерселердин бири. Бизге Советтер Союзу Дорон Акаевдин убагында кирип калды. Советтер Союзу тарап, анан Орто Азия башыбызды бириктиребиз деп, анан тажик президентинин демилгеси менен Нооруз кирип калды бизге. Бул боюнча хадистерде келет. Бирөөгө жакпайт, туура, эми Нооруз жаздын майрамы, жакшы да, эми гүлдөйт да, эмне жаман жери бар дейт. Жаман жери ушунда: күн менен түн тең болуп, 12 сааттан болгон учурда күн өзүнүн тактысына жетти деп майрам болгон күн.